Достор, еще айтабыз деп унутуп кетиптирбиз, летний дөңгөлөктөр бар экен, литый дискалар менен, литый комплект, литый дискалар менен. Аны дагы кошуп берем дейт. Кыргызстанга кетип атат хозяины. Ооба, могу зимний дөңгөлөк экен, бунусу жаңы экен. Өзүңөр да келсеңер, көрөсүңөр. Кыскасы, баардыгы жакшы. Машина боюнча вин код аркылуу машинаны текшерип, историясын сөзсүз, анан кийин аны алсаңар болот. Ассалам алейкум, ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, авто сүйүүчүлөр! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! Кезектеги видеодо сатылуучу автоунаа Kia Rio, жылы 2016, объему 1.4, автомат коробка сатылып атат. Машинаны бир сыйра көргүлө. Машина өтө жакшы абалда, без вложений дейт, сел и поехал. Так, желательно өткөзүп алсаңар болот дейт же эгерде калса да, страховкасынын бүтөрүнө да 7 ай бар экен. Машинанын бир сыйра сыртын көргөзөйүн, анан кийин салонун көргөзөм, пробегин айтам. Машинаны көрүп атасыңар, чекчейген машина. Негизи ушул кузовду аябай мактап атышат, ушул кузов бышык болот депчи. Берки жаңы кузовдагы 2020, 2021-жылкы Kia Riо'лорун сатып, ушундай Riо'лорду алып атышыптыр элдер, потому что бул машина аябай жакшы экен. Өзүнүн өңү мындай мокрый асфальт деп коебу, темно серыйбы, комментарийге жазып койгула, эгерде ким билген, түшүнгөн адамдар болсочу. Так, салонун көргөзөйүн. Чехолун алмаштырыш керек экен. Полу электропакет, арт жактары ручной экен. Негизи 1.4төр ушундай болот көбүнчө комплектациясы. Так, бисмилла деп туруп отуралы. Подлокотниги бар экен. Подогрев лобовой. Негизи бул машинада подогрев лобовой болот, бирок лобовойунда бир аз трещина бар экен, ошол жерин да айтайын. Подогрев руль бар экен, иштейт экен. Подогрев сидений бар, кондиционер, AUX, USB, өзүнүн штатный магнитофону бар. Пробеги 347 000 километр. Так, эмнеге чек күйүп калган? Бензин. Бензин, а? 92 куюп койгонсуңбу? 95 куюш керек да бул немегечи, бул машинага. Ошондой. Баазы 590 000 рубль дейт. Түшүп бересиңби? Түшпөйсүңбү? Сүйлөшсөңөр болот, кыскасы. Нормальный, жакшы адам болсо, мындай тааныш бааныш чыгып калса, айылдашың болуп калса, жердешиң болуп калса, түшүп бересиң да. Иә. Всё, сүйлөшсөңөр болот, мындай тилин табыпчы. Өзү жакшы эле бала. Ойлоп атам, бир 10 000, 20 000 түшүп бересиңби? А, түшүп бересиң да турабы? Түшүп берем дейт, короче. Ошондой. Капотунда бир аз ушундай вмятина бар экен. Мотордун иштеши жакшы, мындай жанатан бери от алып турат, байкап турам, жакшы эле, тынч эле, спокойно иштеп атат. Ошондой, достор, видеого лайк басып, комментарий жазып койгула, видео менен бөлүшүп койгула. Эмки видеолордон көрүшкөнчө ассалам алейкум. Да, эмнесин айтпай калдым? Баардыгын айттым окшойт, а, вроде. Пробегин айттым, жылын айттым. Ошо Kia Rio баардыгын жакшы көргөн машина. Ойлоп атам, сразу эле өтүп кетет болуш керек депчи. Бир эки күндө эле сатылып кетет да, негизи обычно Kia Riо'лорчу көп турбайт. Без вложения. Ходовой кандай? Жакшыбы ходовой? Ошо, достор, ассалам алейкум анда. Эгерде мындан жакшыраак, жаңыраак десеңер, мына мондай машинаны тартам азыр, могу машинаны хозяины даярдап атат.